Бишкектеги улуттук онкология жана гематология борборунун онкологиялык корпусунун курулушу кайра жанданды. Министрлер кабинетинин маалыматына ылайык, аталган объект Иса Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын клиникалык базасы болот. Имараттын курулушунун жүрүшү менен министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров таанышты. Жапаров 2024 жылы онкологиялык оорулардын алдын алууга кошумча каражат бөлүү пландалып жатканын белгиледи. Белгилей кетсек, имараттын курулушу 2017 жылы башталган. Бирок бир нече себептерден улам объекттин курулушу бүтпөй келген. Мы должны диагностировать первую, вторую стадию, да? Кыздардыкын, анан эркек балдардыкын. Ар бир айылга барып, ранняя диагностика. Они везде делают профилактику, первичный осмотр, все делают. Там же есть рентген аппараты. Они все сняли и отправили сюда. Где-то как бы центр. Они смотрят снимки и говорят, этого больного к нам. И тогда больной начинает уже двигаться в вашу сторону.